Салам, кандайсыздар биздин катталуучуларыбыз? Эгерде биринчи жолу көрүп жатсаңыз, сөзсүз түрдө Нукура Лайф деп аталган ушул YouTube каналга подписаться бөлүгүн басыңыз дагы катталыңыз. Анткени сиздер үчүн пайдалуу контенти дайыма жума сайын чыгып турат. Кызматыңыздарда мен Айнура Миназарова жана Сейил Калдыбаева. Саламатсызбы? Саламатчылык, кутман күн. Кандайсыз? Маанайыңыз? Жакшы. Маанай сонун. Абдан кубанычтамын. Негизи сизди караганда мындай күлүп, жылмайып, жашоого мындай позитивдүү эле карап каласың да. Өзүңүздүн ушундай бир сонун, жагымдуу аураңыз бар. Бизге келип кубантканыңыз үчүн да рахмат. Сейил айым, бизге болсо кат келиптир. Баарыңыздар билгендей, биз каттарды кабыл алабыз. Ылдый жакка комментарийге мен дагы ушундай көйгөйүм бар эле десеңиз, жеке чыгабыз, анан бизге өзүңүздүн жеке көйгөйүңүздү айтсаңыз болот. Анан албетте атыңызды өзгөртүп чыгарабыз деп кепилдик беребиз. Бүгүнкү биздин каттын ээси Улан аттуу мырза экен. Атын өзгөртүп койдук. Улан мырза, анын көйгөйү мындай экен. Саламатсыздарбы Айнура жана Сейил эже? Менде дагы мындай көйгөй бар. Көп учурда ачуум келгенде келинчегимен жана балдарыман чыгарам. Кичине эле бирөө ачуума тийип калса, бат эле жарылып кетем. Кантип иштешсем болот деп жөнөтүптүр. Рахмат Улан мырза. Улан мырза азаматсыз, себеби ачуумду кантип башкарсам болот деген суроонун өзү эле жана изденүүнүн өзү жана ошол ачууңузга карата жоопкерчиликти алып атканыңыздын өзү эле бул чыныгы мырзалык да. Бул чоң адамдын позициясы. Мен сиз менен ушунчалык сыймыктанам жана башка мырзалар ушу Уландан үлгү алса, Уландай мырзалардан дейт элем да. Себеби тилекке каршы көптөгөн айымдарыбыз, ошондой эле мырзаларыбыз бөлүп салбайын. Ачууланган бул нормалдуу эле мындай. Жок, ооба, ачууланат. Ар бир адам тирүү болгондон кийин, мындай тирүү жан болгондон кийин ачууланат. Бирок эмоционалдык интеллектиси IQ бийик адам ошол ачуусу башка бирөөнө зыяны тейлик жана кыргыздар эч ак эле айтканда, негизи кыргыздардын макал лакаптары, кыргыздардын бир учкул кептери бул өзүнчө эле психология да. Алар эч ак эле айткан, оң колуңдун ачуусун сол колуң менен бас депчи. Демек, бул эмнени айткан? Ошо ачууң менен колдоруң иштеп кетпеш керек, ачууң менен тилиң иштеп кетпеш керек. Анткени айтылган сөз атылган ок, айтылган сөз адамдын жүрөгүн барып жараласа, аны кетириш өтө кыйын. Мисалы, ошол эле аялыңа, балдарыңа, кээде балдарыңа ачуу менен айтылган сөз өмүр бою баланын жүрөгүндө калышы мүмкүн да. Ошондуктан бул эң туура суроо. Ачууну башкаруу үчүн бир сонун техника бере кетейин. ABC техникасы деп аталат. Бул интернеттен деле карасаңар болот. Негизи биз ачуу өзүнөн өзү келбейт. Ачууну, мисалы, жашообузда бир кырдаал болот. Анан ошол кырдаалга биз ачууланабыз. Мисалы, балабыз бир айтканда укпайт, ачууланабыз, аялыбыз сүйлөнөт, ачууланабыз. Бирок ошол кырдаал менен биздин ачуубуздун ортосунда дагы бир пункт бар да. Бул ошол кырдаал жөнүндө биздин оюбуз. Мисалы, бизде же бир ынаным, же бир түшүнүк. Мисалы, балабыз тил албаса, балам бир айтканда угуш керек деген ата энелик ынаным бар. А сизге суроо, ошол бир айтканда угуп басып кеткен бала барбы? Ооба, андай бала кайдан? Ал да өзүнчө бир адам да. Кээде мен күлөм да, мага ушинтип келишет да, бир айтканда укпайт балам, бул деген сыйлабастык. Мен укпаса, демек сыйлабастык, мен сыйлабаса, демек мен начар ата энем. Терең казганда көптөгөн ынанымдар келип чыгат да. Муну баягы терең казыш керек. Бирок үстүрт ала турган болсок, мисал катары ала турган болсок, менин балам бир айтканда тил алганда гана мени сыйлаган ата энем. Бирок бул жалган ынаным. Анткени бала бирде тил алат, бирде тил албайт. Бала дагы Айнура айым айткандай адам да. Ошондуктан биз кырдаалга карата оюбузду, оценка, баа берүүбүздү өзгөрткөндө биздин эмоция өзгөрөт. Түшүнүктүү эле айттым окшойт, Ооба. Демек, эгерде сиз ачууланып жатсаңыз, кайсы кырдаалда ачууланып жатасыз? Ошол кырдаалга ачууланып керекпи дегеле. Анан кийин кайра суроо бериш керек, мен ошол кырдаалга ачууланышым керек. Же ушул кырдаалды өзгөртө аламбы? Мисалы, кээде биз бир адамдарга ачууланабыз, ал адам өзгөрбөйт. Биз ал адамга карата мамилебизди өзгөртүшүбүз керек. Же болбосо мына жан жап атат, жан эле жай берет деп ачуулана берсек, жан өзгөрөбү?
Өзгөрбөйт, өзгөрбөйт. Жанга карата мамилебизди позитивдүү кылышыбыз керек. Вау, жан жаап атат, мен зонтик Дождевик көтөрөм, алып кулашалы деген. жылы кийим алып кетип калам деген сыяктуу да. Мм. Жашообузда биз өзгөртө албаган кырдаалдар, адамдар же болбосо мындай аң сезимдүү жашоо, аң сезимдүү адам дайыма ойлонот да, мен эмнеге ачууланып атам? Мен ачууланып аткан адам өзгөрөбү? Мен ачууланып аткан адамдын мүнөзү, табияты ошондой, жашоо стили ошондой, анын түшүнүгү, анын деңгээли ошондой да. Андан көрөкчө мен ооба ачууланып атам, бирок ачуумду тыйышым керек, башка адамга зыян келтирип албайын, өзүмдү да ууландырбайын деген позицияда жашаганыбыз жакшы да. Демек, кантсе гана эмоция болбосун, эгер терс эмоция чыгып атса, кайсы кырдаалдагы эмоция чыгып жатат? Кырдаалга карата оюбузду текшеришибиз Оюбузду керек. анан текшеришибиз керек. Мм. Ойду текшерип, ой Ой өзгөргөндө өзгөрсө, эмоция эмоция өзгөрөт. өзгөрөт, Абдан сонун, чоң рахмат. Улан мырза, сизге дагы биз чоң 5 деген бааны беребиз. Ооба. Азаматсыз. Анткени мырзалардын көпчүлүгү негизи мындай жабык келет, Алар мен дайыма күчтүү болушум керек, мен деген күчтүүмүн деген бир Кемчилигимди өзүнчө айтпашым драйвер керек менен деп, жашашат го. Анысы кандай? Сиз болсо ошо өзүңүздүн оюңузду ортого салып, кеңеш сураганыңыз үчүн рахмат. Достор, сиздер дагы катыңыздарды жазыңыздар Ылдый жакка жана катталганды унутпаңыздар. Ал эми Сейлежекке сизге чоң рахмат. Күн батканча ачууңарды баскыла деген сонун сөз бар.